Ассалому алейкум, достор! Бүгүн мен сиздерге ТОПИК корей тилин билүү деңгээли жөнүндөгү тест жөнүндө сиздерге кичине маалымат берейин дедим. Буга чейин билгендер жана билбегендер бар. Мына Кореядагы университеттерге биринчиден баягы ТОПИКти 3төн жогорку алгандар окууга өткөнгө мүмкүнчүлүк алат. Ошол ТОПИКке кантип даярданабыз деп жүргөн досторго бүгүн мен кантип даярдануунун жолдорун үйрөтөйүн деп чечтим. Азыр биринчи Гуглга киребиз. Гуглга киргенде ошо ТОПИКтин сайтын жазабыз: topic.kr. Жазгандан кийин мындай ТОПИКтин эмеси чыгат, сайты чыгат. Бул азыр корей тилинде турат. Англис тилине өзгөрткөндө бул жерде language англисчеге алмаштырдык. Башында бул ТОПИКтин башкы бети. Башкы бетке киргенде бул анын астында издөө турат. Издөөдү мындай бассаңыздар, Minister of Education деп катар жазып турат. Ушул жерде Study TOPIK дегенге киресиздер. Киргенден кийин Go'ду бассаңыздар, чыгат. Эми бул жерде корей тилинде биринчи мына эки кызылга киресиздер. Мунже пуробоги Start Test деп турат. Ошого киргенде ТОПИКтер турат, буга чейинки тапшырган ТОПИКтер турат. Мына 35, 36, 37, 41, 47, 52, 60- ТОПИКтер кириптир. Мен сиздерге ТОПИК 1ди кантип угуу тестин кантип тапшырууну, мындай угуу тестине даярдануу жолун биринчи баштайбыз. Мына ТОПИК 1ге киребиз. Киргенде бул жерде 시험 시작하기 деп турат. Общий 40 минут берет экен. Баштайбыз. 제60회 한국어 능력시험 1 듣기 아래 1번부터 30번까지는 듣기 문제입니다. 문제를 잘 듣고 질문에 맞는 답을 고르십시오. 두 번씩 읽겠습니다. 다음을 듣고 보기와 같이 물음에 맞는 대답을 고르십시오. 보기. 공책이에요? 공책이에요? 정답은 1번입니다. 정답은 1번입니다. мисал 1번. катары өзү окуп берет. 공책이에요. 네. 사과가 맛있어요. экинчи. 사과가 экинчи 맛있어요. башталды. 사과가 맛있어요. 사과가 맛있어요. 사과가 맛있어요. Экинчисинде биз экинчисине жооп беребиз. Жооп бердик. Эми мына 다음 문제 деген басабыз. Экинчи 2번. башталды. 오늘 학교에 가요? 오늘 학교에 가요 деп турат. 오늘 학교에 가요? Мына биз үчүнчүсүнө жооп беребиз. 아니요. 학교에 안 가요. Ушул сыяктуу кете беребиз. Мына үчүнчү. 3번. Үчүнчүгө кеттик. 이거 어디에서 샀어요? 이거 어디에서 샀어요 деп турат. Биз жооп беребиз. 시장에서 이거 샀어요. 어디에서 төртүнчү. 4번. Төртүнчү тестке келдик. 지금 뭐 해요? 지금 뭐 해요 деп турат. Суроо ушундай болду. Биз жооп беребиз. 지금 뭐 해요? 지금 뭐 해요? Азыр эмне кылып жатасың дейт. 편지를 써요. Биз. Кат жазып жатабыз деп жооп беребиз. Азыр мен сиздерге кыска гана түшүндүрүп, төрткө чейин жооп бердим. Сиздер кааласаңыздар, аяга чейин чыксаңыздар болот. 다음 문제 деп басып кете берсеңиздер, чыга берет. Ушул жерден биз 다음을 төрткө чейин жооп бердик. Төрткө чейинки 보기와 같이 көрөбүз. 이어지는 말을 고르십시오. Результатты, жыйынтыгын көрөбүз. Мына, 보기. 보기 деген бассаңыздар, 결과 чыгат. Мына, биз азыр 문제, биз төрт суроого жооп бердик, төртөөнө жооп бердик. 정답은 төртөө, төртөөнүн төртөө тең туура болгон үчүн 14 балл алыппыз да. Эгер баардык суроого жооп бергенибизде, 30дун 30, общий баардык суроолор 30 экен. Ошонун биз төртөөнүгө жооп бердик. Төртөөнү жооп берсек, төртөөнүн төртөө тең туура чыккандыктан 14 балл алдык. Менин сөзүмө түшүндүңүздөр деп ойлоймун. Мен силерге жакшы түшүндүрүшкө аракет кылдым. Эгер түшүнбөгөндөр болсо, суроого калтырсаңыздар, жооп беришке аракет кылабыз.